Жеңилдетилген насыяны кантип алса болот? Коронавирус пандемиясы маалында Кыргызстандын өкмөтү бизнести колдоо максатында ишкерлик субъектилерди каржылоо программасын бекитти. Жеңилдетилген насыяны өкмөт аныктаган багыттар боюнча ишкерлер гана ала алышат. Алар туризм, жеңил өнөр жайы, фармацевтик өнөр жай, жүк ташуучулар, өндүрүштүк жана кайра иштетүү өнөр жайлары, кайра иштетүү өндүрүшү, тоо-кен өндүрүшүнөн тышкары. Насыяны кандай шартта жана эмнеге беришет? 6% үстөк менен 5 жылга 30 миллион сомго чейин сумманы бизнести кеңейтип, жаңыртып же модернизациялаганга алса болот. 10% үстөк менен 20 миллион сомго чейинки насыяны, чийкизат комплектөөчү, запастык бөлүктөрдү сатып алуу үчүн 3 жылга алса болот. 20 миллион сомго чейинки насыяны кайра каржылоо үчүн алса болот. Тагыраагы мурунку карызды жабыш үчүн дагы кошумча кредит алуу. Бул насыя өнөр жай жана иштетүү үчүн, кайра иштетүүчү ишканаларга гана берилет. 11% үстөк менен 3 жылга чейин. Эгер силердин бизнесиңер жогоруда аталган тармактардын катарына кирбесе, бирок насыяга муктаж болуп жатсаңыз, анда салыктарды төлөп, электрондук форматта отчет берип жүргөн жарандарга кредит алууга мүмкүн. Ал эми санариптештирүү ыкмаларын колдонгон чакан жана орто бизнес 4% үстөк менен 3 жылга чейин 10 миллион сомго чейин насыя алууга мүмкүнчүлүгү бар. Ошондой эле бизнесмендер күрөөсү жок чакан суммадагы насыя ала алышат. 14% үстөк менен 1 жылга 150 000 сом берилет. Займчылар үчүн банк алдындагы жоопкерчиликти, кепилдик фонду алат.